Хлорелла микробалыр суперфуд. Организмди тазалоочу жана байытуучу фантастикалык касиетке ээ. Хлорелла өзгөчө аш болумдуу касиеттери бар пайдалуу заттардын казынасы. Бул продуктта хлорелланын 100% концентраты бар. Башкача айтканда, бүлүнгөн клеткалык чел кабыгы менен хлорелла. Хлорелла так ушундай түрүндө максималдуу сиңирилет, ошондой эле баардык пайдалуу заттарын сактап калат. Хлорелла аминокислоталардын, магнийдин, темирдин жана микроэлементтердин сапаттуу булагы болуп эсептелет. Анда В тобундагы, С, Е витаминдери, бета каротин жана клетчатка дагы бар. Маалым болгондой, В12 жана Д витаминдери өсүмдүктөр тарабынан синтезделбейт, бирок хлореллада алар жакшы эле санда кездешет. Хлорелланын уникалдуу касиеттери Японияда жүздөгөн жылдардан бери белгилүү. Хлорелланын курамына көп сандагы хлорофилдер кирет жана ал өзүнүн түзүлүшү боюнча гемоглобинге окшош келип, организмди кычкылтек менен байытууга жөндөмдүү. Андан тышкары, хлорелла иммундук системаны чыңдайт жана ичеги микрофлорасын нормалдаштыруучу касиетинин эсебинен тамак сиңирүүнү нормалдаштырат. Хлорелланы кайсы учурда ичсек болот? Менопаузанын алдында жана менопаузанын симптомдору менен күрөшүүгө жардам берет, бөйрөк ооруларынын алдын алууга жана дарылоого, нурга кабылуунун кесепеттерин жоюуга, салмакты азайтууга, денедеги жана ооз көңдөйүндөгү жагымсыз жыттарды кетирүүгө, пародонтоз, стоматит жана бүйлөнүн ооруларында жардам берет, чоңдордо жана балдарда мителердин пайда болуусунун алдын алат, онкологияны профилактикалоого, тамак сиңирүү органдарынын ооруларында эффективдүү жардам берет.